Бисмиллахиррахманиррахим. Ыйык Куранда Алла Субханаһу ва Тааля айтат: «Ва'абудуллаха ва ля тушрику бихи шайан ва бил валидайни ихсана». Силер Аллага ибадат кылып кулчулук кылгыла. Эч нерсени Аллага шерик кылып кошпогула. Алланын жубайы, бала чакасы деп эч нерсени Аллага шерик кылып кошпогула. Жана ата-энеңерге жакшылык мамилени кылгыла дейт. Жакшы кулук мүнөз, жакшы мамилени, жакшы адеп ахлакты кылып көрсөткүлө. Дагы бир аятта Аллах Таала айтат: «Ва вассойнал инсана бивалидайхи хусна». Жана биз инсанга, адам баласына, ата-энесине жакшылык кылуусуна осуят кылдык. Осуят деген бул өкүмдөн дагы, буйруктан дагы өйдө турат экен да. Керек болсо бүткүл ааламдын жаратуучусу, бүткүл калайкалыктын тарбият кылуучусу, башкаруучусу Аллах Роббил Иззат адамдарга өкүм бер атат, ата энеңерге жакшы мамиле болгула, жылуу жумшак мамиле болгула деп буйрук берип жатат. Дагы бир аятта Аллах Таала айтат: «Ва кода роббука алла таабуду илля ияху». Силер Алла, силердин роббиңер Алла, силерге ата энеңерге Аллага гана ибадат кылууга Алла буйрук кылды, өкүм кылды. Жана ата энеңерге ва бил валидайни ихсана, жана ата энеңерге жылуу жумшак жакшы мамиле кылгыла деди. Качанда имма ябылгонна индакал кибару ахадухума ау килахума, качанда ата эненин бирөөсү же болсо ата эненин экөөсү тең кардайып улайып калган кезде, фала такул лахума уффин ва ла танхархума, ал ата энеңерге эч качан уф деп тажаттыңыз, же кыйнай бересиз деп, же мындай деп зекип, эч качан уф деп аларга айтпагын дейт. Аларга тескерисинче ва кул лахума каулан карима, ата энеңерге жылуу жумшак, өтө бир назик сөздөрдү, жакшы сөздөрдү гана, жылуу жумшак сөздөрдү сүйлөгүлө. Вахфит лахума жанаха зулли минар рахма ва кул роббирхамхума кама раббаяни сагыйра. Жана силер ата энеңерге чексиз мээрим рахматыңарды, канатыңарды жайгыл ата энеңер үчүн. Жана айткыла: «Эй биздин Роббибиз, эгем, ата энем мени кичинекей кезде кандай тарбият кылып, чоңойтуп, өстүрүп көндөй эле, кандай мээрим төккөндөй эле, я Алла ушул ата энеме дагы ушундай ырайым рахматыңы алгын» деп дуа кылып Аллахтан сурангыла дейт. Мына Аллах Таала канча деген өкүмдөрдү бере атат: Аллага ибадат кылган, анайын артында эле ата энеңерге жакшы сөз сүйлөгүлө, ата энеңерге жакшы мамиле кылгыла деп Аллах Таала ушундай өкүмдөрдү бере атат. Ал эми демек, ал эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерине кайрыла турган болсок, көптөгөн хадистер бар. Муттафакун алейхи, Бухари, Муслимде келген хадистер, көптөгөн сахих риваят менен келген хадистер көп. Алардын бир нечеси ушулар. Хазрат Абдулла бин Масуд разиллаху анху айтат: «Саальту ан-набия саллаллаху алейхи вассалам айюл амали ахаббу илаллахи тааля». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сурады да: «Э Алланын элчиси, Аллага эң жакшы, сүйкүмдүү амал кайсыл?» дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ас-салату аля вактиха». Бул биринчиси намаздарды өз убагында окуу деп айтты да. Демек намаздарды өз убагында окушулук бул эң Аллага сүйкүмдүү, жагымдуу амалдардын бирөөсү экен. Анан кийин сурады: «Сумма айюн», анан кийинчи кайсыл амал Аллага эң жакшы, жагымдуу, сүйкүмдүү дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Биррул валидайн», ата энеңерге жакшы мамиле кылуу деп айтты. Жакшы сөз сүйлөө, жакшы кызмат кылуу, жакшы мамиле кылуу деп айтты. Анан кийин кайсыл деген айтты: «Ал жихаду фи сабилилла», Алланын жолунда күрөшүп салгылашуу деп айтты. Ошо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи намаздан кийин эле ата эненин ордун айткан эле да. Бул муттафакун алейхи, демек бул Бухари жана Муслимде келген хадистердин бирөөсү.